Керек болсо, мына кыйбас досуң, сенден өлүп бере турган досуң бар, сага ушундай чоң жардам берген досуң бар, укмуш. Бирок эмнекен, сени конокко чакырды, коноктун ортосуна аракты койду, сен ошо кыйбас досуң менен «Жок, досум» деш керек. Досчулук досчулук менен, бирок мусулманчылык мусулманчылык менен. «Мен сенин жаныңа отура албайм» деш керек. Куда сөөк, бир тууган керек болсо, субханалла, ортого аракты койдубу, айтыш: «Жок», — деди. Сен мен бир тууган, мен сени сүйөм, жакшы көрөм, бирок сен Алланын арам деген нерсе, мен мусулманмын, мен буга отура албайм. Туруш керек болду. Анын көңүлү каралбайт ал жерде уже, анын ою каралбайт ал жерде, субханалла. Унутпагыла, коюлдубу, бүттү. Ушундай шариятыбыз ушунча мындай бир аябай жеңил желпи, бирок кээ бир убактарда ушундай бир ортого жана бир нерсе түшкөндө эмне болот экен? Айтат: Жок, мындан мен алысмын» дейбиз. Ошол мезгилде билинет сенин кандай экен. Тигинин көңүлүн коюп, Алланын ыраазылыгын унуткан болсоң, билесиңерби, ким Алланын нааразылыгы үчүн, нааразылыгына тийип калганын билип туруп, пенденин ыраазылыгына бара турган болсо, эмне, бул жетиштүү, ал үчүн жетиштүү. Анткени мурункулар, пайгамбарлар, андан кийин салаф, пайгамбардын сахабалары, анан салаф салихиндер, чоң чоң аалымдар, баардыгы тең айтат: ким деген инсандын ыраазылыгы үчүн Алланын нааразылыгын таба турган болсо, андан өткөн бактысыз жок дейт. Ушундай. Ошон себептен арамга, адалга көңүл бурганды үйрөнүшүбүз керек экен, машалла. Эми акыретти эстен чыгарбоо бул зарыл.